Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр, эфирде сиздердин назарыңыздарда Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү түз эфирде биз сиздерге кызмат кылып аткан учурубуз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздерге өзүңүздөргө белгилүү болуп калгандагыдай эле Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүндө Кыргыздын кызмат кылып Кыргыз элине өнөр чөйрөсүндө өзүнүн орду бар, аттын кашкасындай таанымал гана адамдар катышкан учур. Дал ошондой конокторубуздун бири Кыргыз Республикасынын эл артисти, биздин сыймыктуу эжекебиз актриса, алып баруучу, деги эле коюңузчу, бүттөгөн өнөрлөрдүн ээси биздин бүгүнкү сыйлуу коногубуз Гүлсүн Мамашева конокто. Саламатсызбы эжеке? Саламатсыз. Кутмандуу кечиңиз менен. Алгач рет келип атат болушуңуз керек биздин эфирге, пирамидага. Мен пирамидага алгачкы рет келип атам. Бирок пирамиданы бул эң биринчи ачылган эркин каналдардын бири, биз сыйлаган каналдардын бири. Анан эмнегедир ушул кол бошобой калып, ушундай бир шарттар менен бүгүн биринчи келип отурганыма өзүм таң калып атам да. Албетте, ардактуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз, андыктан биз менен байланышып өзүңүздөрдүн сурооңуздарды берсеңиздер болот. Дал ушул биздин эжекебиз өнөр чөйрөсүндө өзүнүн орду чоң, бүгүнкү күнгө чейин кылган эмгектеринин баарына өзүнүн күчү анан аракети менен жетип келген эжекебиз. Ошондуктан бардыгыңыздар сыйлап урматтаган эжекебиз төрүбүздүн коногу Кыргыз өнөр чөйрөсүндө өзүнүн орду чоң эжекебиз бүгүн бизден конокто. Дагы деле болсо эжеке эсиңизде калган күндөрү катары ушу 2016-жыл сиз үчүн кандай эмелер менен эсиңизде калды деген суроону бергим келип атат да. 2016-жылбы? Эми 2016-жыл чындыгында маданияттын жылы болбодубу? Маданияттын жылы болуп, бизде акыркы кездерде маданиятка көп көңүл бурулбай калган. Көп көңүл бурулбай калды деп деле мен айта албайт элем, анткени биз өзүбүз бутубузга тура албай мамлекет бир аз кыйналып, эки жолку революция, анан кийин улам эле бир эмелер болуп атып эле ушул бизге чейин кол жетпей атты окшойт. Былтыр бир топ бизге сыйлыктар болду, бир топ жакшылыктар болду дегендей. Ошол биздин маданияттын кызматкерлери үчүн былтыркы жыл аябай жемиштүү жыл болду десем жаңылбайм. Албетте, Гүлсүн эжекебизге суроо беребиз, же болбосо жакшы каалоо тилек айтабыз деген телекөрүүчүлөрүбүз бар болсо, бизге байланышыңыздар 59 20 55 студиябыздын номери. Андыктан биз менен мыкты, позитивдүү маанайда болосуздар деген ниеттемин. Гүлсүн эже, негизи эле ушул өнөр чөйрөсүнө сиздин келүүңүзгө эмне себеп болду? Дал ушул өнөр чөйрөсүнө келип эмнеге жетиштиңиз, эмнеден утулдуңуз дегендей. Эми бул жашоонун өзү утулуу жана утуу болуп келе берет экен. Мен мисалы үчүн ушул түштүк кыздардын ичинен эң алгачкылардан чоң сахнага келген, баягы жол ачкан кыздарданмын деп ойлойм. Мен бул өнөргө келгениме быйыл туптура 53 жыл болду. 53 жылдан бери мен көп чыгармачылык таштаган жокмун, бирок чыгармачылыктын ичиндеги көп нерселерди, мындай кесипти дагы мен адегенде драмалык актриса катарында киргем Кыргыз драма театрына. Андан кийин 2 айдан кийин эле мени Байкеңер алып Нарын театрына кеткенбиз. Нарын театрында 8 жыл чоң ролдорду ойноп, ошол менен катар ырдап, эң залкар оюнчулар мына Жумамедин Шыралиев, Калыйбек Тагаев, Канымгүл Досманбетова сыяктуу дагы бир топ. Эми бул Нарын театрынын өзү бул өнөрпоздордун алтын бешиги десем жаңылбайм. Ал жерден мен өтө көп мындай Тажрыйба топтодуңуз. Тажрыйбада мурундагы чоң залкар артисттер адамдар менен, чыныгы чыгармачылык кишилер менен, чыгармачылыктан башка эчтеке ойлонбогон, чыгармачылык үчүн өзүнүн керт башын сайып койгон кишилер менен иштештим, фанаттар менен иштештим. Мен дагы ошолордун катарында болуп калдым деп эсептейм. Себеби канчалык кыйынчылык болсо дагы мен чыгармачылыкты эчтекеге алмаштырган жокмун. Алып баруучу болуп жүрдүм. Мен 3 мүнөт эле, 4 мүнөт эле ырчылардай сахнада болбой, 2,5 саат концерт алып барса, 2,5 саат концерт, 3 саат концерт болсо 3 саат сахнада жүрүп аттым. Андан кийин радио телевиденияда дагы көп мындай жанагы кутмандуу болсун күнүңөр, жаштардын үнү, дагы бир топ Бейпил түн деген көп Кыргыз радиосунун көп эмелерин алып барып жүрдүм, берүүлөрүн. Анан кийин телевиденияга дагы алып баруучу катарында чакырып калганда жеринде бир топ берүүлөрдү алып барып жүрдүм телевидениядан дагы. Анан эми мындайча айтканда киного чакырып калышса, бирок кинодо мен көп тартыла алган жокмун. Себеби киного тартылыш үчүн мындай эркин бир жыл жүрүп коюш керек эле. Ошого мен үй бүлөмдү таштап киного кете алган жокмун.
ал бир өзүнчө мындай мен үчүн бир аз өкүнүч болуп калды. Албетте. Гүлсүн эжекебизди ардактуу телекөрүүчүлөр, буга чейин көпчүлүгүңүздөр ырчы катары билген болсоңуздар, бүгүн Гүлсүн эжекебиздин бүт сырларын ачабыз. Анткени Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү өзүңүздөргө маалым болуп калгандагыдай эле бүгүнкү кечедеги Гүлсүн эжекебиздин жан дүйнөсүн ачып беребиз сиздерге. Андыктан түз эфирде Гүлсүн эжекебиз бүгүн биз менен сиздер менен үйүңүздөрдө конокто. Жакшы суроолорду берип, бул жактагы сырдуу сандыктан белектерибизди утуп алсаңыздар болот. Жана ошондой эле Planeta Maximus компаниясынын 5000 сомдук сертификатын утуп алсаңыздар болот. Андыктан чамданыңыздар, ийгилик сиздерге жылмайып турган чагы. Биз сиздерди күтөбүз. Телефон чалуулар дагы болуп жатат. Биз ага чейин биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө назар салып, биз бир жакшы рубрика ачылды эжеке. Кандай дебейсизби? Эксклюзив деп, клиптерди атайын эксклюзив деген бөлүм ачылды. Ал эксклюзивде эч жактан кете элек клиптерди бизден биринчи үзүндүсүн берип, анан 3-күнү коебуз да. Ошол эксклюзив клипке назар салалык, ардактуу телекөрүүчүлөр. Толкун Орозбаеванын Жапжаны клиби тартылып атыптыр. Дал ушул ырды сиздерге сунуштайлык, андан кийин жолугушабыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Пирамида каналында эксклюзив клипти көрдүңүздөр. Жакында дал ушул клип сиздердин назарыңыздарга сунушталып баштайт. Ал эми ырдап чыккан талантка ийгиликтерди каалайлык. Гүлсүн эже, эми сизге эле кайрадан кайрылалык. Дал ушул сиздин 70 жылдык мааракеңиз жогорку деңгээлде өкмөттүн биздин президентибиздин өзүнүн назары менен өткөн жаткан учур экен. Кандай даярдыктар көрүлүп атат? Эми даярдыктар азыр Маданият министрлигинде оргкомитет деп коет экен, бизде уюштуруу комитети. Ошону түзүп атышат окшойт. Анан кийин эми сентябрь айында өткөрөбүз деп турушат. Баарыбыз ошого азыр акырындап даярданып атабыз. Анан кийин эми 70ке келүү да оңой эмес экен. Ошонун баарын ойлонуп, азыр менде бир аз мындай ойлонуу мезгили болуп атат. Кантип өткөрсөм экен, кайсы жерден кантип чыксам экен деген сценарийлер менен. Кандай кийим тиктирсем экен, кандай ырдасам экен, анан кайсы артисттер катышат болду экен, ким келип мени куттуктайт болду экен, залга эл толуп берет болду экен, анан кийин бир чай берип элдин батасын алат болдум бекен деген нерселер. Бул жакшы түйшүк. Ооба. Албетте жакшылыкка ойлонуу бул ийгиликке жете билүү дейт да. Ооба. Сиздин ушундай кылган эмгегиңиз супер аңчылык менен өтөт го дейбиз. Анткени деген сиздин ырыңыз менен чоңойдук. Сиз тартылган кинону көрүп, биз сизди ошол мен жакында эле билдим, сиздин актриса катары дагы эмеде ойноп жүргөн, роль ойноп жүргөнүңүздүчү. Бул көпчүлүк эл деле билбесе керек ушул тууралуучу. Ушул жөнүндө айта кетсеңиз. Мен айттым го, Нарын театрында чоң ролдорду ойноп калдым. Ажал ордуна деген музыкалуу драманын Зулайка деген чоң ошол героинеси бар. Зулайканы ойнодум. Анан Алтын кызды ойнодум. Чыңгыз Айтматовдун Кызыл жолук жалжалымда Аселди ойнодум. Эми мындай этаптуу ролдорду айтып атам да, анан калган мындай ролдорду мен ушу 8 жылдын ичинде көп эле ойнодум деген ниеттемин. Анан аны кандай ойнодум, ошол мезгилдин көргөн адамдар билет болуш керек. Бирок ошол эң кештүүсү ошол мени көрүп, жаштыгымда ошол сахнадан көрүп жүргөн кишилердин көбү азыр бул дүйнөдө жок болуп атат. Эң кештүүсү ошол. Анан эми кийинки жаштар тааныгандары таанып калат, тааныбагандары
азыркы ырчыларды тааныйт да. Өздөрүнүн күйөрмандарын Ооба, дегичи. өздөрүнүн. Албетте сиздин деген күйөрмандарыңыз биз алга ушунчалык жогорку деңгээлде толот деген ниеттебиз. Сиздин өзүңүздүн кылган эмгегиңиз бар. Сиздин эмгегиңизди баалап биздин дагы бир теле көрүүчүбүз келип калыптыр. Кабыл алалык алгачкы теле көрүүчүнү. Саламатсызбы? Түз эфирдесиз. Кутмандуу кечиңиз менен. Ат башыдан чалып атасыз, угуп атабыз сизди. Гүлсүн эжекебиздин талантына. Анан ошо жак көйдөн жүрөбүзчү. Эфирде жүргүзүү болчу. Тасынан жүргүзүү болсо, эжекеме бир суроо берейин ошо анча колдоносузбу деген бир суроом бар эле. Кандай дейсиз? Анча колдоносузбу деген бир суроом бар эле. Арча? Арча? Колдоносузбу деп атат. Арча колдоносузбу? Аластаппы? Рахмат. Чоң рахмат. Ат башыга бизден чоң салам, ардактуу теле көрүүчү. Үйүңүздөрдө ар дайыма жакшылыктар болсун. Анан бизге окшогон коноктор эфир аркылуу келип турсун. Арча колдоносузбу? Эми арча колдонгондо мен деле кыргыздын салт санаасы, баягы каада салты, нарк нускасы менен жүргөндөрдүн заманынан төрөлүп, ошол мезгилден келатам. Анан мен айрыкча тарбияланган 16-мда барып, 24-25-имде кеткен жерим ошол ат башы нарын. Ат башы нарында арчалар аябай жыттуу. Ошол жактан мен арчалап көнгөм. Дагы деле үйдө арчалап турам, өзүмдү да арчалайм. Мен сиз эмне маани менен айтып атканыңызды түшүндүм. Көп эл бар жерге барып келгенде сөзсүз арчалап коем. Албетте, ардактуу теле көрүүчүлөр, сиздер бир гана Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн түз эфирде көрүп атасыздар. Ал эми биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын эл артисти, көптөгөн сыйлыктардын ээси, биздин сыймыктуу эжекебиз, калк сыйлаган өнөр адамы Гүлсүн Мамашева биздин коногубуз. Ал эми Гүлсүн эжекебизге суроо беребиз деп дагы теле көрүүчүбүз келип калыптыр. Кабыл алалы, кутмандуу кечиңиз менен. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Сиз түз эфирдесиз. Рахмат. Саламатсызбы, Гүлсүн эжеке? Саламат. Гүлсүн эжекебизди кыргыз эли ушундай сыймыктануу менен эстейт. Анын ичинде биз нарындыктар абдан сыйлайбыз. Жана өзү айтып кеткендей, Гүлсүн эжекебиз өзүнүн жолдошу менен ушу чыгармачылыктын биринчи тепкичин Аскасы асман тиреген Айтылуу нарын музыкалык драма театрында эмгек жолун баштаган деп айтсам жаңылышпайм. Гүлсүн эженин жүрөктүн тереңинен орун алган кубулжуган лирикалуу үнү ар бир адамды толкундантып, найдык сезимдерге жетелейт. Гүлсүн эжебиз искусство тармагында сиңирген эмгеги зор. Эли ыргап эле ким болбосун кинодо, эпизоддордо, радио тармагында көп жылдар эмгектенген. Ошондой эле биздин жердештерибиз, композитор агаларыбыз Калык Тагайевдин, Жумамилдин Шералиевдин ырларын катыра аткарган. Жүрөгүнө жеткире аткарат. Эжекенин оттой күйгөн көздөрү азырда жамгырдан кийинки жолдон карагаттай, азырда жаш. Сизге өмүр бою арчадай жаштыкты, улуулукту, сулуулукту, чыгармачыл бийиктикти каалайм. Ал эми Пирамида каналы сиздерге эл көрсө дагы сүйлөшө албаган, өзүнөрүн жеткире албаган улуу инсан кыргыз чөпчүлүгүнүн уул кыздары менен түз эфирде сүйлөштүрүп, үнүбүздү жеткирип жатасыңар. Силерге рахмат. Чоң рахмат. Силерге чыгармачылык бийиктикти каалайм. Жоолуңар зоодой, ырысыңар тоодой болсун. Кубанычтуу иштериңерден көңүлүңөр гүлдөй, баткан исиңер нурун чачкан күндөй болсун. Рахмат силерге. Анан эми 3 тамды оюндарыңарга катыштырып коесуздарбы? Сизди катыштырбай эле жеңүүчү кылууну туура көрдүм, ардактуу теле көрүүчү. Кайсыл жерден чалдым дедиңиз эле, ат башыдан, Жок, нарындан. Жок, мен нарындыкмын, өзүм бирок балыкчыдан чалып атам. Азыр балыкчыдан чалып атасыз, Ооба. Биз сизге бул жактагы Сүташ фирмасынын сырларын сизге белек кылалык. Бул белекти кантип алып кетесиз жана ким аркылуу алсаңыз болот? Биздин режиссерубузга телефон номериңизди таштап коюңуз. Сүташ сырлары сизге мыкты гана тамак аш азыгы десек жаңылышпайбыз. Анткени бул Сүташ сырларын жесеңиз,
оозуңуздан кетпейт экен дагы канча күнгө чейин. Биз өзүбүз жеп көрдүк. Ошондуктан бул белек биринчи сизге болду. Анткени биздин Гүлсүн эжекебиз жөнүндө аябай көп маалымат билет экенсиз. Жада калса пирамида каналы жөнүндө. Ошондуктан эң алгач бизге жылуу сөздөрүңүздү айтканыңыз үчүн жакшы сөзгө жылан инден чыгат демеспи? Ардактуу телекөрүүчү, сыйлыгыңыз кут болсун. Эми Гүлсүн эже, сиз менен мен бул нарындыктар жөнүндө, нарын жөнүндө мындай да, кээде менин өзүмдүн жергем аксы да. Өзүмдүн төркүндөрүм да кээде булардан кызганып калышат да. Себеби мен сүйлөгөндө эле нарын жөнүндө сүйлөйт экем да, өзүм ошону билбейт экем. Чындыгында нарын мага көп нерсе берди деп жаңы эле айтпадымбы? Кыскартып айтканда, нарын менин экинчи төркүнүм да. Мен дагы нарындыктарга ошондой чын дилимден мындай алыста болсун дагы дайыма ушул жаштыгым өткөн, сонун бир мезгилдер өткөн, анан чыгармачылыгымдын эң бийик жагы ошол жерден башталган. Аламышыктын тоосу бар а жерде. Чоң, бийик, ошо Аламышыктын тоосундай болуп, ошол жерден Гүлсүн деген ат менен, Мамашева деген ат менен анан бул жерге Бишкекке келгем. Ошон үчүн мен да нарындыктарды өтө жылуу, жүрөгүмдүн тереңинде дайым сактайм, сакталып кала бермекчи деп ойлойм. Албетте, дагы деле биздин телекөрүүчүлөрүбүз бар экен. Кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Түз эфирдесиз. Алла саламатсызбы? Саламатсызбы? Менин атым Тилеген, Нарын облусунан Актал районунан чалып жатам. Гүлсүн эжеге кабыл тилебесең делем. Саламатсызбы? Саламат. Сизге арнап ыстыгардын эле ок берип коюуга уруксат этиңиз. Ой, ойнамайм. Кабыл тилеп уланып көз артынан. Тажикизге бизге берген гүл кышаң. Үнү менен кыргызымды кубанткан. Каалайм сизге Гүлсүн эже ачык асман. Ой, рахмат, чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчү, чоң рахмат. Ишиңизге ийгиликтер болсун, жакшы жазыптырсыз. Калемиңиз курчуй берсин. Жер жарылса акындын жүрөгү аркылуу өтөт дейт. Сиздин дагы жүрөгүңүз аркылуу мыкты саптар жарылыптыр. Гүлсүн эже кандай баа бердиңиз? Абдан жакшы. Мындай нерселер бизге кандай десем, бул чыгармачылык демдин үстүнө дем кошот да. Ооба. Себеби биз деген ушул эл бизди жакшы көрүп турса, эл бизди түшүнүп, бизди баалап турса, биздин эмгегибиз текке кетпей, мындан ары дагы жашообуз жарык болот да. Бул өзү чоң нерсе биз үчүн. Чоң рахмат айланайын. Сага да жакшылыктарды каалайм. Жашоо жолуңда жалаң жакшылыктар коштосун. Рахмат айланайын. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер көптөн бери күтүп калдыңыздар окшойт. Биз дал ушул Гүлсүн эжекебиздин өмүр баянына назар салалы. Өмүр баянынын астында эсиңиздерге сала кетели, өмүр баянын жаттап калганга аракет жасаңыздар. Анткени бул жактагы 5000 сомдук сертификат жана сүт аш сырлары сиздерди күтүп турган учур. Демек, азыр биз өмүр баянга назар салалык, андан кийин Гүлсүн Мамашева 1947-жылы 3-ноябрда Жалал-Абад облусунун Аксы районунун Көктөбө айылында жарык дүйнөгө келген. Жаш кезинен бери ырга жакын болгондуктан эң алгач биринчи жолу 2-классында сахнага чыккан. Үй бүлөсүндө 8 бир туугандын эң улуусу. 7-класста айылда окуп, андан соң Оштогу Кыргыз кыздар атындагы орто мектеп-интернатта окууну уланткан. Ошондон 2 ай өткөндөн кийин өмүрлүк жолдошу Бообек Ибраевге турмушка чыккан. Бообек Ибраев Кыргыз Республикасынын эл артисти. Кыргыз СССРинин искусствосуна чоң салым кошкон. Токтоболот Абдумомунов атындагы драма театрында режиссер болуп иштеген. Гүлсүн Мамашева 1971-жылы Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында Карамолдо Орозов аттагы эл аспаптар оркестрине которулган. Кыргыз элине 1965-жылы Кыштак четинде деген эң алгачкы ыры менен таанылган. 1990-жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сирген артисти наамын алган. 1997-жылы Чыңгыз Айтматов атындагы эл аралык сыйлыктын лауреаты. 2000-жылы Жумабедин Шералиев атындагы эл аралык сыйлыктын лауреаты. 2009-жылы мамлекеттик ардак грамотасын алган. 2011-жылы Кыргыз Республикасынын эл артисти наамын алган. Репертуарында 50 ырлар бар. Элге таанымал 30 хит ырлары бар. Азыркы учурда 2 эркек, 1 кыздын энеси. 7 небере, 2 чөбөрөнүн бактылуу чоң энеси. Бүгүнкү жылдыздуу кеч көрсөтүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлсүн Мамашева.
Планета Максимус. Жарқын келечекке bir қадам. Сүйүктүү телекөрүүчүлөрүбүз, сиздер Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жаткан учуруңуздар. Дал ушул Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнө өзүнүн каалоо тилегин айтам жана ошондой эле оюнга катышам деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кайсыл жерден чалып атасыз? Бишкектен чалып атат. Атыңыз ким болот? Атым Атым Кыз Жибек болот. Атыңыз Кыз Жибек болот. Кыз Жибек, буга чейин Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жүрдүңүз беле? Дайыма эле көрөм, бирок оюн биринчи жолу байланышка чыгып атам да. Мурун чыгып көрдүңүз беле же чыга албай койдуңузбу? Жок, чыга. Анда сиз каалоо тилек айтасызбы же оюнга катышасызбы? Алгач ирет эжекебиздин 70 жылдык мааракеси болгон жатат. Ушул жөнүндө каалоо тилек айттыңыз. Андан кийин эгер кааласаңыз оюнга катыштыралы, Бизмете саламатсызбы? Саламат. Денсаулык жакшыбы? Жакшы, рахмат. Uzun ömür sünnet ol kalırız. Рахмат. Birbirine görüp oturalım. Ошо ан 70 жылдык мааракеңиз куту болсун. Мындан аркы жашооңузда жалаң жакшы күндөр болсун. Неберелериңиз менен, балдарыңыз менен аман эсен болуңуз. Рахмат. Сизде ушундай жаш болсок дагы бирок ырларыңызды сүйүп, жакшы көрүп бугабыз ырларыңызды. Рахмат. Чоң рахмат. Мына, жок деп аттыңыз эле көрөрмандарым жаштардан деп. Мына Жок, сиздин ырларыңыз менен чоңойдук Гүлсүн эже чындыгындачы. Ошон такай угуп эме болот. Мен эмеден актыда актымын көрсөтүп, баарымын көрсөтүп. Талаш. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчү, оюнга катышасызбы? Оюнга катышам. Тандаңыз, кайсыл сандыкты тандайсыз? Биринчи Биринчи сандыкты сандыкты тандадыңыз. Сиз кайсыл жерден чалып аттым дедиңиз эле? Бишкектен эле, бирок өзүңүз Аксыдан болосузбу? Тайларым Аксыдан. Тайларыңыз Аксыдан, Рахмат, ардактуу телекөрүүчү. Толкундан отасызбы, кайсыл суроо келди экен деп? Ой. Гүлсүн эжекебиздин эң алгачкы алып чыккан ыры кайсыл ыр болгон? Гүлсүн эжекебиз сахнага жана ошондой эле телевидениеге алып чыккан. Кап. Уюлдук телефондон чалдык деп айтып аткан болчу, аябай көп сүйлөтүп койдук окшойт. Гүлсүн эже, эми негизи эле ушул мына биздин телекөрүүчүлөрүбүз дагы сизге жакшы каалоо тилектерин айтып атат. Ушунча көрөрмандарыңыз бар экен. Негизи эле сиз үйдө балдарыңызды кандай тарбияладыңыз? Бир мезгилде сахнаны, бир мезгилде үй бүлөнү алып кетүү бул өтө татаал. Кээ бирөөлөр акыры тобокел деп туруп сахнаны кармап кетет. Кээ бирөөлөр тобокел деп туруп үй бүлөнү карап калат. Бирок сиз экөөнүн тең 2 чылбырды бир кармаганыңыздын сыры эмнеде? Эми 2 чылбырды бир кармаш өтө кыйын. Туура эле айтып атасың. Айрыкча биздин чыгармачылыкта, искусстводо үй бүлөнү кошо кармап, сахнаны кошо кармап, 2 чылбырды кошо кармап жүрүш өтө кыйын. Эми ошондой кыйынчылыктардан өттүк. Анын баарын айтканга миң бир түн да жетпейт. Ошондуктан мен кыскартып эле айтайын. Эми бул чыгармачылыкка болгон жана фанат деп башында айтпадымбы? Ушу нарында жалаң фанат артисттер иштечү эле деп. Ошондон улам үй бүлөнү да кармап, анан кийин биздин негизи Советтер Союзунун мезгилинде, биздин жаш кезибизде үй бүлөнү кармабагандарды 1000 таланттуу болсо да көп баалабай коюшчу. Бул жагынан аябай катуу болчу бизде тартип. Анан кийин бала бакыраны ошо багып, ошол биз анда командировкалап жүрчүбүз, бир жылдын 9 айында командировкада болчу экенбиз, эсептесек. Ошо 3 ай гана үйдө болчу экенбиз. Ошондуктан мен кээде балдарым кичинекей мезгилде жанагы радио телевиденияга бир аз диктор болуп иштей алганым да ошондон болду. Себеби балдарым чоңойгончо бул жерде болуш керек болду. Анан үй бүлөнү, күйөөнү да кармаш кыйын бизде. Анан күйөөнү да кармаш үчүн командировкага азыраак чыгыш керек болду. Эми айтып отурса, азыр эми 70ке келип калдым, мага жарашабы жарашпайбы билбейм, ошол сөздөр билбейм. Анан бирок өтө эле кыйын болгон убактардан өтүп кеттик. Өтүп кеттик. Эми мен ойлойм, жаманбы жакшы өйдө болду, төмөн болду дегендей баары эле бир кылка болгон жок. Анча мынча мүчүрүштүктөр да болду, анын баарын моюнга алыш керек. Биз мүчүрүштүктү көп моюнга албай жүрүп атпайбызбы? Жанагы айтып коет эжеке, көпчүлүк айтат го, эме калп эле күлүп. Ооба, ары карап ыйлап, бери карап күлүп өткөргөн жылдар көп эле болду. Анан мен бизди эшикте элдер тааныйт да чыксак.
анан ыйлаганымды көрбөсүн, капа болгонумду көрбөсүн, ушундай бир жакшы, эжебиз жакшы жүрүптүр деп айтса экен деп эле ошол намыс менен көп нерсе бүттү. Өзү кыргыз эли негизи намыска төрөлүп, намыстан бүтүп, анан намыстан дагы тияктан кетет да. Ошондуктан биз намыс кармаган баягы замандын адамдары болдук да. Ооба. Анан ошол аркылуу дагы ошо көп бекем болууга туура келди. Ошондой. Албетте, мыкты үй бүлө, мыкты эне, мыкты жароокер жар бул кээ бир адамдардын колунан келе бербейт. Бирок биздин эжекебиз дал ошондой мыкты сапаты менен өзүнүн өнөр чөйрөсүндө изги чоң жол жасап, бүгүнкү күндө кыргыз сахнасында өзүнүн чоң орду бар Гүлсүн эжекебиз бизде конокто. Дагы деле болсо бизге калоо тилек айтабыз деген телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз сиз? Ат башыдан. Ат башыга бизден чоң салам, ардактуу телекөрүүчү. Сиз оюнга катышасызбы же калоо тилек айтасызбы? Биринчи калуу тилек айтып Гүлсүн эжекебиздин 70 жаштагы куту болсун, өмүрү uzun болсун, дайыма жапыш жүрсүн, бек болсун. Рахмат. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчү, сиз ат башыдан чалып аткан болсоңуз, биздин жана табылып калган ачылган суроого жооп бере аласызбы же? Бере алам, биринчи издеп жүрөм деген ыр болуш керек. Издеп жүрөм деген, туура эмес болуп калды, ардактуу телекөрүүчү. Ойлонуп көрбөйсүзбү, жаңы өмүр баянында Ошол ат айтылды. башылык эле абаңардын ырда. Аны баарыңар билесиңер. Ойлонуп көрүңүзчү. Жаңы эле өмүр баянында айтылды. Чоң рахмат, алыстап кетти биздин телекөрүүчү. Негизи эле эже репертуар тандоо дагы бул ар бир адамдын колунан келе бербейт да. Мыкты ырларды тандоо дагы бул кайсы бир адамдын интуициясы аркылуу келет экен да. Сиз ушул ырларды кантип тандайсыз? Мага ушул ыр жагып калды деп эле ырдай бересизби же? Жок, ал жүрөккө жагыш керек. Ошол сенден ыр чыгабы, чыкпайбы, анан диапазон туура келеби, келбейби? Негизи бизде ошондой да. Бирок мурунку биздин жаш кезибиз, биздин абдан ырдап турган мезгилибиз. Ошонун баары Советтер Союзунун учуруна таандык болду. Анан биз өзүбүз эле каалаган ырды ырдачу эмеспиз, өзүбүз каалаган ыр менен чыгачу эмеспиз. Азыркы жаштардын бир бактысы ошондой болуп атпайбы? Каалаганын жасап атышат. Ооба. Анан бизде болсо дирижер эмнени ырдайт дейт, анан дирижердон башка дагы бизде көп комиссия иштечү анда. Ошол комиссиялардан гана өткөн ырларды ырдачубуз. Биз мисалы үчүн азыркылардай болуп каалаган ырыбызды каалагандай ырдап, анан өтө көп ырдап ийген жокпуз бизди. Аябай тиги тастыктап тиги редакционный коллегиялар болчу, анда лид час дегендер болчу. Абдан кароолдо дүрбүдө көп болчубуз биз. Ооба. Ошол дүрбүдөн электен өткөн гана ырларды ырдачу. Ал бизден көп учурда бизге мындай тиешеси жок нерселер көп эле да. А биз ырдагыбыз эле келет, бирок ырдачу эмес. Ошондуктан биз ырдаган ырлар, ар бир ырыбыз бир жумадан кийин эле карасаң ар бир кыргыздын угузунда болуп калчу да. Ушундай кетет эле. Ошондой кетет эле. Анан ырчылар да аз болчубуз, ырдалган чыккан ырлар да аз болчу анда. Бирок абдан мындай элге угумдуу, жагымдуу, азыркыга чейин жашап, жылдап, 100 жылдап жашай турган ырлар ырдалган экен көрсө ошондо. Ооба. Жалаң эле менин ырым эмес, ошол мезгилдин ырлары. Албетте. Ардактуу телекөрүүчүлөр, дал ушул Гүлсүн эжекебизге суроо берем деп, калоо тилек айтам деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы, кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Сиздер да кутмандуу кечиңиздерби? Саламатсызбы Гүлсүн? Саламат. Кайсыл жерден чалып атасыз? Атыңыз ким? Жаңыл. Жаңыл эже. Калоо тилек айтасызбы? Оюнга катышасызбы? Алгач ирет калоо тилек айтыңыз эжекебиздин 70 жылдыгы. Айта бериңиз. Калуу айтайын эжеге биринчи. Биз Гүлсүн эженин ыры менен чоңойгонбуз. Ооба. Сайыз убагында. Эжени туурап биз ырдачубуз. Гүлүп деңиз, Азыркы аткан ырларды туура ырдап артист болчу сөзүбүзчө. Эже ал кезде татынакай суу болчу. Азыр деле жакшы экен. Супсулуу бойдон жүрөт эжекебиз. Эжеге эмне дейм, карабай эле жакшынакай ушул келбетиңиз менен жүрө бериңиз. Главный ден соолук оорубаңыз. Рахмат. Нээрелериңиздин жакшылыгын көрүп ушу сизди жолдогон нээрелериңиз ырчы болсун. Дагы жакшы кыргыздын ырчыларын, жигиттерин, улан кыздарын тарбиялай бериңиз. Рахмат. Сулуулугуңуздан жазбаңыз. Анан тиги сандучоктодон тандасак болот да. Бизде бир сандыгыбыз ачылды, ошол суроону таба албай атабыз.
Гүлсүн эжекебиз кайсыл жылы кайсы ыр менен кыргыз элине таанымал болгон деген? 65-жылы кыштак четинде эмеспи? Туура. Дал өзү. Кыштак четинде. Дал Туура. өзү. Туура ардактуу телекөрүүчү, сиз дал ушул Сүташ фирмасынын белегин утуп алдыңыз. Телефонуңузду койбоңуз ардактуу телекөрүүчү. Биз менен байланышып дал ушул Сүташ сырларын алып кеткенге аракет жасаңыз. Жесеңиз оозуңузда калат. Бул өтө сонун тамак аш экен. Гүлсүн эже, ошол ырды кантип ырдап калдыңыз эле? Бул ырды мен Нарынга жаңы барганда ал кезде келин болуунун өзү дагы бир өзүнчө кыргыздын салт санаасы кармалган учур, нарк нускасы кармалган учур эле. Мен жаңы келин болуп барып ушу уялып, театрга кирип, кайра чыгып жүргөн учурда бир Саткан кул деген bizde аккордеонист бар болчу. Ошол жигит ушул ырды ойноп атыптыр. Обондо. Анан мага жагып калды дагы, бул кимдин ыры, бирөө ырдайбы десем ырдабайт деди. Кимдин ыры десем, Жумамдин Шыралиевдин ыры деди. Жумакем биздин театрда иштечү. Анан Жумакемден барып сурадым. Жумаке, ушул ырыңызды мен ырдайынбы десем, ал киши сүйүнүп кетти. Ой, бул ырды чыгарганыма көп болду эле, бирок эч ким ырдай элек. Ырдасаң абдан мындай жаш баладай, баладай киши болчу да. Абдан сүйүндү. Анан кийин Саткан кул экөөбүз ошол ырдап, анан кийин ушул ырды биринчи ырдадым, анан кийин Калыйбектин ырлары катар-катар кетти. Жанагы Жаштык вальсы, Сен элесиң, ошон Сен элесиңди Калыйбек мага эле чыгарган. Ошол сенин мүнөзүңө туура келет деп. Жаштык вальсин деле ошондой чыгарган. Анан кийин Көл кыялы, анан тиги бул болуп бир топ ырлар, көп мен ырдаган ырлар жазылбай калды да. Анткени ал кезде бизди баары эле жазып келчү, же ушул жерге келип жаздырчубуз. Бир эле студия бар болчу анда, Кыргыз радиосунун. Анан ошондуктан мен ырдаган көп эле ырлар, көбүсү ушу жазылбай калды да. Ошого мен кээде унутулуп да калат экен. Ал эми мен 53 жылдан бери ырдайм. Кээде мен тамаша кылып ырдап бер дегендерге айтып калам да, 53 жылдан бери менен тажап деле бүттүңөр, ырдабай койчу деп. Анан ошол азыр аябай жакшы туура айттыңар, ошол Жумамдин Шыралиевдин ошондой залкар, чоң, улуу инсандын ыры менен баштаган үчүн азыр ушул даражага келип отурамбы деп кээде ойлоп коем. Аябай мыкты киши болчу, арбагы ыраазы болсун. Чоң рахмат. Гүлсүн эже, бир жакшы жаңылык айткым келип атат да. Сиздердин дал ушул өнөр чөйрөсүндө өзү орус болсо дагы жүрөгү кыргыз болуп калган бир мыкты инсан агабыз бар. Юрий Иванович Бабков. Дал ушул агабыздын бүгүн туулган күнү экен. Биз мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, азыр ушундай заман болуп калбадыбы? Телефон аркылуу Юра байкеге байланышка чыгалык дагы. Юра байкени куттуктап коелук. Андан кийин сиздин жагымдуу чыгармаңызга назар салалык. Юра байкеге байланышка чыгып атабыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, Юра байкен концертте болсочу. ошондой болуп калбагыдай деле. Юра биздин Аксынын хан кудасы. Жанетта биздин кызыбыз да, Аксынын кызы. Биз сизди келет дегенде эле бир телекөрүүчү. Алло. Юра байке, ассаламу алейкум. Алейкум. Биз Пирамида каналынан сиздин туулган күнүңүздү куттуктап түз эфирде чалып аткан учурубуз. Рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат. Сизге ден соолук каалайбыз, өмүрүңүз узун болсун. Жана ошондой эле Гүлсүн Мамашева эжекебиз угуп атат. Юра. Туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, чыгармачылыгың мындан да бийиктесин. Анан сен биздин Аксынын хан кудасысың. Сага дагы кудалык дагы ысык салам жана куттуктоо айтып койгонго уруксат этип кой. Рахмат, Гүлсүн эже, мен абдан бактылуу адаммын. Мен туулган күнүмдө сиз менин кумиримсиз да. Сиз мени куттуктаганыңыздарда, ишул эфирде. Чоң рахмат эжеке. Чоң рахмат. Юра байке, сиз дагы телекөрүүчүлөрүбүзгө өзүңүздүн каалоо тилегиңизди айтып койсоңуз болот. Бүгүн туулган күндү кандай маанайда өткөрүп атасыз? Кайсыл жердесиз? Үй бүлөңүз мененсизби? Рахмат Лутфила. Мен бүгүн абдан жакшы күн болду, абдан жакшы күн мен үчүн
туулган күн албетте ар бир адамды кошол да. Ооба. Көп иштедик, барып иштеп Кырбайны Кыргыз Суулар долбоорун саат 4-кө чейин иштедик. Анан досум Расул Паматкулов жубайы менен чакырып бизди бир жерде отурдук, куттуктап коюшту. Азыр мына үй бүлөм менен отурам. Кыздарым келди, балдарым келди, куттуктап атышат. Азыр дасторкон үстүндө отурабыз. Мен өзүм ушул Кыргызстанда төрөлгөнүмө абдан сыймыктанамын, кыргыз эли менен сыймыктанамын. Мен үчүн бул абдан чоң бакыт. Чоң рахмат Юра байке, ишиңизде ийгилик болсун, ден соолукта болуңуз. Силерге Пирамида каналынан чын жүрөктөн чыгармачылык ийгилик, калайын жалпы жамаатыңарга сага да ошентип эле жакшы иштеп келатасың, азаматсың, өркүндөй бергилиң, ийгилик. Рахмат. Юра байке, туулган күнүңүз менен дагы бир жолу куттуктайбыз. Төмөндөгү чыгарма Гүлсүн Мамашева эжекебизден болсун. Назар салып коюңуз. Гүлсүн эжекебиз сиз үчүн ырдап атат. Шаң учурган жаш убак шамалдай өткөнбү, көзүмдөн жаш жуурат, эстесем өткөндү. Бир келчи деп жалынтып, жаш кезегим сагынтып, сен кайда кеттиң? Эй жаштыгым, ой жаштыгым, сен кайда кеттиң? Дүйнөдөн биз таппайбыз, кессек да электе. Эми биз бир жүрбөйбүз, эр чишибигизде. Бир келчи деп жалынтып, жаш кезегим сагынтып, сен кайда кеттиң? Эй жаштыгым, ой жаштыгым, сен кайда кеттиң? Жакшы күн ал жүрөккө жанган от жалындай, жаныма жай бербестен жаңырап табылбай. Бир келчи деп жалынтып, жаш кезегим сагынтып, сен кайда кеттиң? Эй жаштыгым, ой жаштыгым, сен кайда кеттиң? Жаштыгым, ой жаштыгым, сен кайда кеттиң? Сен кайда кеттиң? Сен кайда кеттиң? Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирде Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жаткан учуруңуздар. Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү бүгүн биздин кыргыз элине өнөр чөйрөсүндө өзүнүн орду чоң Гүлсүн Мамашева эжекебиз менен маек кырып аткан учурубуз. Ал эми бизге Гүлсүн эжекебизге калуу тилек айтам, же болбосо суроолорго жооп берем деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Түз эфирдесиз? Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиздер менен? Бирге болсун, ардактуу телекөрүүчү. Кайсыл жерден чалып атасыз? Гүлсүн эжекеме мен Бишкектен чалып атам. Атым Динара. Динара эже. Гүлсүн эжекеме 70 жылдык маарайыңыз кут болсун, жашылыктарыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, дайыма ушундай жок жаш болуп жүрө бериңиз. Жаркылдап, сахнада болсо сахнаны көзсүз, теледе болсо теледи көзсүз. Анан ушундай жок жаш болуп жүрө бериңиз, аргендегиңиз эч качан өчпөсүн, өмүрүңүз узун болсун. Алдыда 70 жылдык маарайыңыздын жогорку деңгээлде өткөрүп алыңыз. Рахмат. Ошол кааларым, балдарыңыздын кыйматын көрүүнү амал жүрө бериңиз. Алтын башыңыз аман болсун. Рахмат. Силерге да ошону каалайм.
Чоң рахмат ардактуу телекөрүүчү. Сизге атайын каалоо тилек айтайын деп чыгып калган телекөрүүчүбүз экен. Гүлсүн эже, негизи эле бул чыгармачыл чөйрөдө ар бир өйдө ылдый болот, ысык суугу болот, бутто суулар болот. Бутто сууларга кандай туруштук бердиңиз? Эми мындай экен да, Лутфулла. Азыр эми силерде эркиндик, демократия деген бир жакшы нерсе келип калды. Анын жакшы жагы да бар экен, бирок начар жагы да бар экен. Биздин учурубузда көп нерсе бизден чыкпай калды да. Биз баягы мындай тыюунун, чектин, рамканын ичинде болдук. Анан эми бутто суулар, андай мындайлар деген эми ал болуп турган нерсе. Кечиресиз Гүлсүн эже. Атайын биздин бир энебиз, пенсиядагы энебиз экен, сизге каалоо тилек айтайын деп келип калыптыр. Саламатсызбы? Түз эфирдесиз? Алло. Алло. Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен? Алло, саламатсыздар. Угуп атабыз сизди. Рахмат, өзүңүздөрдүкүнө. Гүлсүн эжеге каалоо тилек айтып коелу дедик элек. Гүлсүн эжекебиз угуп атат. 70 жылдык мааракеңиз кут болсун. Рахмат. Ден соолугуңуз чын болуп, ишиңизге ийгилик. Ушундай дайым жас болуп жүрө бериңиз. Мен сизди ойлогом, бир 60-дарда эле го деп көрсө 70-ке чыгып. Аллах таалам берген жасты жасап, уулдун урматын, кыздын кызматын көрүп, небере чөбөрөлөрдү жетектеген балпайган байбичеги болуп жүзгө чыгыңыз. Рахмат. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат ардактуу телекөрүүчү. Сизге дагы үй бүлөңүз менен аман болуңуз. Ар дайыма Пирамида каналы менен бирге болуңуз. Гүлсүн эже, жана бутто суулар боюнча. Эми бутто суулар дегенде мен муну азыр айтпай деле койсом болот. Себеби алардын баарына мен канчалык тоссо да өтүп кеттим. Жыгылган жокмун. Жок, Өздөрү тосуп алып, өздөрү кулап кеткендер болду. Өздөрү тосуп, өздөрү кулагандар көбүрөөк болду. Анан кийин ошого туруштук бериш дагы оңой болгон жок. Туруштук бергеним үчүн дагы кээде өзүмдү өзүм ичиме мактап коем. Сыртыма мактаганды мен көп жакшы жактырбайм, потому что ой, кечирип койгула, орусча болуп кетти. Азыр эртеден бери сен мени мактап атсаң, бир аз мындай өзүмдү ыңгайсыз сезип, каяка киреримди билбей отурам да. Жок, бул эми чындык да. Мына неме азыр көбүнчөсү пиарга, пафоска өтүп кетишти да бир топтор. Анан ошону мен өзүм жан дүйнөмдө көп жага бербейт мага. Анан эми жанагы көралбастык дегенде тиги бул, бирок мен үчүн бир өтө мындай кыйналган нерсе бул эркектердин көзүнө туруштук берүү, аялдардын ушак сөзүнө туруштук берүү кыйын болду. Калгандарынан жөн эле өтүп кетип аттым. Ушул жагы абдан мындай түшүктүү болду да. Ушу негизи мен азыркы кыздарга деле, кийинки жаштарга деле кээде ушу тамашалап айтып калам, бирок мунун чындыгы бар. Ушул эки нерсеге чыдап койсо адам, ушакка туруштук берүү кыйын болот, калпка туруштук берүү. Анан кийин эркектер эми эркек да. Жакшы кыз келиндерди абдан жакшы карап, жакшы көрүшөт. Анан ошого деле туруштук берип коюш керек да. Анан ошондо жана үй бүлө жоголбойт, балдар жакшы чоңоет. Анан кийин өзүң дагы баягы улам мен азыр жашым 70-ке келип калса, ошол бардык менин өзүмдүн өткөн өмүрүмдү баарын тизмектеп отуруп, кайсы жерине мен туура эмес жасап койдум, кайсы жеринен мен жана өзүң айткандай өтүп кеттим деп көп тизмектеп ойлонууга туура келет. Ошол учурларды ойлонуп отурганда жаштарга кээде айтам, могу жерден сак болгула деп. Ооба, албетте. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Жана ошондой эле биздин коногубуз Гүлсүн Мамашева. Ал эми шоу-бизнес жаңылыктарында кандай жаңылыктар болуп атат? Экинчи студиябызда Азирет турат. Азирет, ассалому алейкум. Шоу-бизнес жаңылыктарында кандай жаңылыктар бар? Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен. Учурда Жылдыздуу кеч программасы түз эфирдебиз. Учурдагы шоу-бизнестеги жаңылыктар менен мен Азирет Осмонов тааныштырам. Эфирден алыстабай биз менен бирге болуңуздар.
Индиянын келин аттуу сериалында Ананди ысымы менен башкы каармандын ролун жаратып, белгилүү болгон жаш актриса Абика Гор 20 жашка толду. Ал 1997-жылы 30-июнда Индиянын Мумбай шаарында төрөлгөн. Актриса келин сериалындагы ролу үчүн мыкты аялдын ролу, мыкты жаш баланын ролу номинацияларына ээ болгон. Аталган тасмадагы ролу тууралуу Абика Гор алгач 80 гана серияга катышмакмын. Бирок эл менен аткаруума аябай кызыкканы үчүн 515 серияда рол ойнодум. Бул менин карьерамдагы жетишкендик деп билем деген. Актриса кесибинен сырткары сууда сүзүүгө кызыгат. 2015-жылы Казакстанга барып, биринчи жолу карды көрүп таң калганын маалымат каражаттары жазып чыгышкан. Түрктөрдүн түбөлүктүү сүйүү Кара Sevda сериалынын жылдызы, кинодогу өлүмү менен дүйнөнүн 4 бурчундагы күйөрмандарын ыйлаткан актер Бурак Өзчивит сүйүктүүсү актриса Фахрия Эфшенге өткөн айдын 29-унда үйлөндү. Бул тууралуу элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка караганда жылдыздардын үлпөт тою Босфор булуңундагы деңиз жээгинде жайгашкан Сейт Халим Паша вилласында өткөн. Түгөйлөрдүн сүйүү романы 3 жыл мурда башталган. Ал эми ушул жылдын жаз мезгилинде тойдун качан болору белгилүү болгон. Ал эми интернет колдонуучулары да жөн калбай Фахрия Эвжендин үлпөт көйнөгүн Бурактын түбөлүктүү сүйүүдөгү сүйүктүүсүнүн образын жараткан Неслихан Атагүл өзүнүн тоюнда кийген көйнөгүнө окшоштуруп талкууга алышты. Эске салсак, буга чейин туркиялык басылмалар орусиялык модель Виктория Боня Фахрия менен Бурактын үйлөнүү тоюн бузуп жибере жаздаганын жазып чыгышкан. Алар модельдин түрк актерунун жана ал тартылган сериалдын күйөрманы экенин, мындан улам ал актердун социалдык тармакка киргизген ар бир сүрөтүнө жакты белгисин басып билдирүү калтырып турарын жазышкан. Бул нерсе Бурактын сүйүктүүсүн ачуулантып, анын айынан бир нече жолу катуу урушууга чейин барышкандыгы айтылган. Украиналык ырчы Никита Жигурда менен жубайы Марина Анисина бүтүлбөгөн жерден байып кетишти. Бул тууралуу орусиялык басылмалар жазышууда. Тактап айтканда 2016-жылы кызда болгон түгөйлөрдүн жакын таанышы орусиялык ишкер айым Людмила Браташ Орусиянын борборундагы 3 патерин, Франциядагы үйүн жана банктик эсебиндеги каражаттарын Жигурда менен анын үй бүлөсүнө мурастап кеткен. Бул боюнча Кунцево соту расмий түрдө чечим чыгарганы маалым болду. Соттун маалыматына караганда Браташ калтырган мурастын суммасы болжол менен 800 миллион рубльдү түзөт. Белгилей кетсек, Людмила Браташтын денеси 2016-жылдын 15-февралында өз үйүнөн табылган. Дарыгерлер анын кан тамырлары уюп, өлүмгө алып келгенин айтышкан. Америкалык белгилүү түгөйлөр Бейонсе менен Jay-Z жаңы төрөлгөн эгиз наристелерине өздөрүнүн аттарына окшош ысым ыйгарышты. Тактап айтканда уулуна Шон, ирландиялыктардын тилинен которгондо Кудайдын ырайымдуулугу дегенде түшүндүрсө, кызына Бейонсе ысымынын кыскартылганы бакыт алып келүүчү дегенде билдирген Бея деген ат коюшту. Бейонсе эгиздерди 12-июнь күнү убагынан эрте түрөгөн. Төрөт оор жүрүп, наристелер сары оорусунун жеңил түрү менен жабыркагандыгы маалым болгон. Мындан улам эне балдар көбүрөөк убакыт төрөтканада болуп, 25-июнда үйүнө чыгышкан. Бирок бул тууралуу ырчы өзү да, жолдошу да расмий билдирүү тарат элек. Чет элдик маалымат каражаттары жазгандай, алардын жашоосундагы жаңылыктарды түгөйлөрдүн жакындары маалымдашууда. Jay-Z менен Бейонсенин эгиздерден сырткары 2012-жылы туулган Blue Ivy аттуу кызы бар. Сүйүктүү телегөрүүчүлөр, шоу бизнестеги жаңылыктар менен тааныша алдыңыздар деп ойлойм. Ал эми эфирде болсо Лутфилла Бусурманкулу уулуну өткөрүп берем. Планета Максимус. Жаркын келечекке бир кадам. Kelekçe kaldı da
Ардактуу телекөрүүчүлөр, Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жаткан учуруңуздар дал ушул чыгарманы жакынкы күндөрү Толкун Орозбаеванын аткаруусунда эксклюзив болуп Пирамида каналынан кетип баштайт. Андыктан бул чыгарманы күтүп калыңыздар. Ар дайыма үйүңүздөрдө той болсун деген ниетте жазылган чыгарма экен. Акбаралы Тасмаевдин сөзүнө таандык. Ал эми Гүлсүн эжекебизге каалоо тилек айтам деп келип калган телекөрүүчү бар экен. Кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Саламатсыз. Кайсыл жерден чалып атасыз? Бишкектен чалып атам. Атыңыз ким болот? Атым Сүзбек, мен жана чыгып өчүп калды эле. Жанагы сүйлөп аткандаңыз да, э? Ошо оюңа ачкан жерден ошондо өчүп калдым. Ал оюнду таап алды, эми сиз кайра сандык тандаганга туура келип калат. 3-нчү сандыкта. 3-чү сандыкты ачалык, э? Гүлсүн Мамашева эжекебиз кайсыл жылы төрөлгөн жана айылы эмне деп аталат? Гүлсүн Мамашева 1945 жылы Аксы району Коштоой айылында төрөлгөн. 8 бутугандын уулусу, учурда 4 баласы бар, 7 небереси бар, 50 чакты ыры бар, анын ичинен 30 ыры хиттырлардын катарында. Жакшы билебиз, жакшы көрөбүз. Сыймыктанган эжекелердин бири быйыл просто мына 70 жылдык мааракеси. Кол чабуулар болсун. Эми сиздин призиңизде эмне приз утуп алдыңыз? Назар салалы. Бир жүрөгүңүз дүкүлдөп атабы? Аябай. Анда бул сертификатты ардактуу телекөрүүчү сизге белекке беребиз. Бул сертификатта 5000 сомдук кийим бар. Тактап айтканыңызда аракет кылып чыкканыңыз үчүн ушундай буйруптур. 3-чү сандыкка катылган экен. Бул 5000 сомдук сертификат сизге жоң гана белек болду. Өзүңүз каалаган кийимди барып Planeta Maximus компаниясынан өзүңүз кийинип кетесиз. Биз менен биргеликте дал ушул сизге окшогон телекөрүүчүлөрүбүз сиз 5-чиси болуп атасыз. Жеңип алгандардын 5-өңүздөрдү чогуу алып барабыз, 5-өңүздөрдү чогуу кийиндирип, ошол жерден тартып анан эфирге беребиз. Сыйлыгыңыз кут болсун. Рахмат жан. Кубанычтасызбы? Аябай. Телефон номериңизди биздин режиссерлорубузга таштап кеттиңиз. Ийгилик болсун. Гүлсүн эже, жакшылык кылуу боюнча баягы оң колуңду бергени сол колуң билбесин дейт. Сиз кандай шакирттерди тарбияладыңыз? Кимдерге жакшылык кылдыңыз? Жакшылык кылгандарыңыз кээ бирөөлөрү билдиби, билбей сатып кеткендери болдубу? Ушул туурасында сүйлөшкүбүз келип атат. Эми мындайда менде мынау көрөл бастык деген, анан мындай жол тосуу деген бул менин жаратылышымда жок экен да. Муну мени билгендер жакшы, билгендер айтышат. Анан ошол көп эле ар бир ырчыга ошол жакшы чыкса экен, кийимин жакшы кийсе экен, мындай бизде баягы жазылбаган мыйзамдар көп сахнада. Ошону биз толук сактасак, ушу туруктуу бир мага ошоп 70 жашка чейин мүмкүн сахнада болот да. Мен ошону каалайт элем баарына. Ошон үчүн балдар кыздарга кээде айтып коем, кээде мен жардам бергендерим эми көп эле болду. Көп эле болду. Бирок мен аларды айтпайм. Алар өздөрү айтпаса мен айтпайм аларды. Себеби азыр мындай экен, чыгып алганча сеники экен. Чыгып алгандан кийин эле Өзүм чыктым. Өзүм чыктым, анан мен баарынан кыймын деп калгандардын саны көбөйүп атат да. Анан эми билгендери бар, алар өздөрү билсин. Мен ушул эжекемден таазим алдым эле, ушул эжекемдин колунан жакшылык көрдүм эле дегендер болсо, алардын айтканы Кудайга, аларга Кудайдан кайтсын. Гүлсүн эжеке, сизге атайын кайныңыз чалып атыптыр. Кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Алло. Ассаламу алейкум. Алло. Угуп атабыз, түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен жеңеле кабылдылык айтып койдум да. Гүлсүн Ат башынын бирлик айылынан чалып атыптыр. Угуп атат Гүлсүн эжекебиз. Жылдык мааракеңиз кут болсун жеңе. Рахмат. Дайымасында жаш боюнча жүрө бериңиз. Рахмат. Сизге ийгилик каалап, кайныңыз кубан.
Рахмат. Кайныңыз Кубан. Рахмат. Кубанбай экөөбүзгө дагы жакшы ийгиликтерди Жакшы каалайлы. Бүгүнкү деги эле мен ушул аягында айтайын деп атам, эми ар бирине бирден айтып отурбай. Ошо мага каалаган жакшылыктарыңыздардын баары жүз эселеп Кудайдан өзүңүздөргө кайтсын. Себеби адамдарга жакшылык тилөөнүн өзү дагы бул чоң адамгерчилик да. Биз азыр баарын эле жамандап айтканга көнүп алдык. Ошолордун ичинен ушу мага көп жакшылык тилеп айтып атканыңыздар үчүн мен өзүм бүгүн абдан кубанычта болуп атам. Жакшы кишилер бизде көп болсун, жакшылык айткан кишилер да көп болсун. Силердин үйүңүздөрдө да ошондой жакшылыктар болсун. Бала бакыраңыздарда ошо элдик кишилер чыксын. Кийин мендей болуп ушул менин ордумда 70 жашында отурсун деген тилекти айтат элем, башка эмнени айтам. Үйүңүздө да көп байрамдар болсун, жакшылыктар болсун. Дагы дегичек болбой эле, дагы теле көрүүчүбүз келип калыптыр, кабыл алалы. Түз эфирдесиз, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыз? Кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсыз? Угуп атабыз. Угуп атабыз, кайсы жерден чалып атасыз? Мен Аксы районунан Керден шаарынан. Ой, мына. Ой, барсыңарбы аксылыктар? Угуп атабыз. Баятан бери биз ошол баятан бери карасак эжекебиздин жаман эле кайын журтунан чыгып атат. Бизде да аксылыктар барбыз деп чыгып калдым. Угуп атабыз. Рахмат, мен качан чалышат деп күтүп аткам. Гүлсүн эже сизге кабыл тилек айталы деген. Ооба. Ошо эжеке чыдамсыздык менен күтүп аткан болуш керек эжекемдер. Сизге 70 жылдык тоскоолук тоюңуз кут болсун эжеке. Чын бердол жашооңузда дайыма жакшылык колдоп, жакшылык жолдоп, ошол бала чакаңыздын урмат сыйында дайыма сиздин сулуу эжеке болуп жүрө бериңиз. Рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат, ардактуу теле көрүүчү. Аксынын Кербен жергесинен чалгандыгыңыз үчүн сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Гүлсүн эже, бул Пирамида каналы бүгүнкү күндө Кыргызстандын аймагында 100%га чейин тартып аткан учур. Жаңы эле биздин Тажикстан аймагынан дагы чалып калуу тилегин айтып кетиптир. 70 жылдык мааракеңизге барып калышыбыз мүмкүн деп айтыптыр. Карпаша деген таанышыңыз экен. Бул инсан менен бир жерде көрүшкөн экенсиз, мен айтсаңар тааныйт деген суроосун калтырыптыр. Гүл Карпаша Тажикстан жергесинен чалыптыр. Ой, рахмат. Теле көрүүчүбүз бар экен, дагы кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кайсыл жерден чалып атасыз, теле көрүүчү? Бишкектен чалып атам. Каттуураак сүйлөңүз. Бишкектен чалып атам эле. Уктабаңыз. Жок. Позитивдүү маанайда бололу, ардактуу теле көрүүчү. Гүлсүн эжеге чыгармачылык ийгилик, жакшылык, үй бүлөлүк бакыт тилейт элем. Кудайдын берген жашын жашасын. Рахмат. Баарыбызга тең болсун. Рахмат. Балдардын неберелери жакшылыгын көрсүн эже. Рахмат. Анан ойын ойносо болобу? Ойын ойносо болот эже. Аябай коркубай турсуз, ойын ойносо болобу деп. Болот. Бир гана сандыгыбыз калды, экинчи сандык. Кайсыл жерден чалдым дедиңиз, ардактуу теле көрүүчү? Атыңыз ким? Зинеже. Зинеже. Зинеже, даярсыз, Гүлсүн эжекебиз эле тууралуу экен. Гүлсүн эжекебиз эң алгач кайсыл окуу жайга тапшырган жана канчанчы классында ошол окуу жайды көздөй кеткен? Ардактуу теле көрүүчү. Аксылык болбосо эле билбейт муну. Азыр эле өмүр баянында айтылды. Көрдүңүз беле өмүр баянды? Өмүр баянды көрдүм, анан 7-класста айтып эме. 7-класс, туура. Анан кайсыл окуу жайга барды эле ошо 7-классында? Оштогу? Оштогу педагогика халк. Кыздар орто мектеби. Кыздар орто мектеби. Туура эле болду? Туура эле болду. Чоң рахмат. Ардактуу теле көрүүчү. Сиз эмне утуп алдыңыз, айтып берейинби? Биз сертификатыбызды унутуп калыптырбыз. Өзүңүз 2 күнгө Ысык көлгө Сонун деген пансионатка барып эс алып келесиз. Сизди ал жакта жатакана жана ошондой эле жатакана менен жана ошондой эле жакшы тамактар менен камсыздайт. Өзүңүз ойноп, кенен чанон басып келесиз деген ниеттебиз.
Телефон номериңизди калтырып кетиңиз. Биз сиз менен кубанычтабыз. Жакшы белек утуп алдыңыз. Гүлсүн эже, бизде дагы бир сонун рубрика ачылды да. Адамдын артынан ээрчиген ушактар тууралуучу. Жана эле айтпадым. Жана ушак уйгак сыяктуу дейт да. Сүрүп койсоң кайра жабыша берет, сүрүп койсоң кайра жабыша берет. Ак көйнөккө кир дагы бат жугат экен. Сиз жөнүндө айтылган ушактарга кандай маани бердиңиз? Эми мындай да, ушакка маани берип отурсам, ар бир ушактын аркасынан кубалап, бул чын эмес калп деп отурсам, артты карап алып эле алдыга жылмай жок болот да анда. Андан кийин ошон үчүн мен көбүнчөсү булар мындай укмамыш болуп эле тоотпой, ушактын аркасынан, анан сөздүн аркасынан кубалабайм мен такыр. Эми сүйлөгүсү келгендер сүйлөй берсин, анан чарчаганда басылат го дегендей кылып коем да. Антпесем ден соолук да бузулат. Анан кийин артыңды көздөй кетесиң да алдыга жыла албай каласың. Ошолор менен эле кармашып жүрөсүң да ушакчылар менен. Анан аларга менен кармашуунун өзү убакыт талап кылынат, ага өмүр кетет. Ден соолук кетет. Ден соолук кетет. Ошондуктан мен келин кыздарга да айтат элем, ошо сөздүн аркасынан кубалабай, айтчылар айта берсин, ооз ошон үчүн берилген. Сүйлөсүн деп берилген. Бекер отурганча бекер сөз дейт анан. Бирок ошону да байкап эметпесе бири-бирибизди аяшыбыз керек да. Айрыкча аялдар бири-бирибизди аяп жашасак, ошондо жаш болобуз, ошондо күйөөлөрүбүзгө сүйкүмдүү болобуз. Ошондо элге жагымдуу болобуз. Анан жанагы кыргыздын нарк нускасы менен кароо, нарк нуска менен кароонун өзү, жакшы карып берүүнүн өзү дагы бул чоң талант, анан чоң акыл, чоң кемеңгерликти талап кылат. Анан жакшы аялдар жакшы карайт да. Теле көрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Мен чалып эле. Чоң Алайдан чалып атасыз, э? Кайсыл айылынан? Жекенди айылынан. Жекенди айылынан чалып атасыз. Алыскы Чоң Алай районунан. Угуп атабыз сизди. Биз Чоң Алай районунан чыгып атабыз. Кубанычтабыз. Мен Гүлсүнөжөгө кабылымды айтайын. Сиз дүйнөдө жакшы нерселерге жетишиң, дагы ийгиликтер болсун. 70 жылдык сапарыңыз кут болсун. Рахмат. Аланчылык болсун, эсен болуңуз. Рахмат. Бактылуулук каалайбыз. Ана жактагы чыгып атабыз атайын Чоң Алайдан. Анан бүтү. Оу. Сени дагы ар дайым көрөбүз. Телевидениеден Чоң Алайдан мен Галиябыз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Угулбай калды, жакшы. Айта бериңиз. Түз эфирдесиз. Жакшы, рахмат. Сен ошо ар дайым отрад жайнап, жаркырап, сенин турушуңду каалайбыз. Ар дайым сени көрүп турабыз. Аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Рахмат. Чоң рахмат. Ардактуу теле көрүүчүлөр, Гүлсүн эже, мен да Чоң Алайдан болом да. Сен да Чоң Алайдан болосуң. Мен Чоң Алайга 85-жылы баргам. Чоң Алай жөнүндө бир ооз сөз айтып койсом болот да. 85-жылы ушул Скөл театрындагы балдар жаркын бүтүп келди эле Москвадан. Ушуларды алып бардым эле жетектеп. Анан Чоң Алайдын чоң адамдыгын, Чоң Алайдын кыргыздын чоң пейилин, Чоң Алайлыктардын аябай меймандос, кенен экендигин, ушундай бир биздин кыргыздын кенендигин сактаган бир өзүнчө бир башкача эл экендигин көрүп мен абдан ушундай чоң бир жан дүйнөмдө бир байлык менен келдим эле. Аман болгула, бар болгула, алыстасыңар. Бирок биздин жүрөгүбүздө дайым силерсиңер да. Силерде жер титирөө болсо дагы биз кошо кыйналабыз, жүрөгүбүз ооруйт. Силерде жер көчкү болсо да биз кыйналабыз, силер менен жүрөгүбүз ооруйт. Ошондуктан биз да силердин жакшылыгыңарга кубанып, анча-мынча мүчүлүктөр болсо ошо силер менен кошо мындай абдан кейип турабыз да. Аман болгула, бар болгула, жер кыймылдабасын, жер титиребесин, үйүңөр бузулбасын, көчкү жүрбөсүн, мал жаныңар аман болсун, бала бакыраңар менен аман болгула, бар болгула. Силер үчүн дайыма жакшы тилек тилейбиз. Чоң рахмат, ардактуу теле көрүүчү. Дал ушул лүтү деп калбады. Бизде менин атымды кыскартып эле ошо Чоң Алай жергесинде бардыгы эле лүтү дешет. Жакшы. Анан Чоң Алай эли ушундай сиз айткандай эле ушундай кең пейил, меймандос,
элдердин катарын толуктайт. Анан ошол биздин чыккан телекөрүүчүбүзгө дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Ошончо Ийгиликтер болсун, атайын бизге бирдигиңизди аябай чалып, биздин каалоо тилектерибизди айтканыңыз үчүн. Ал эми Гүлсүн эже, жанагы ушак тууралуу бизде атайын бир рубрика ачылды, ушулчумбу деген. Кыргыз элиндеги, кыргыз эстрадасындагы айланып жаткан ушактарды иликтеген атайын биздин Татынакай алып баруучубуз Айжанга сөз кезегин берсек, анда назар салалы, ушак сиздердин назарыңыздарда ушулчумбу? Илгери бир хандын чачын арасында мүйүзү бар экен. Анын чачын ким алса, эртеси күнү башынан ажырайт экен. Бир күнү бир кемпирдин жалгыз уулуна кезек келет. Акылман эне Кудайдан жалдырап сурап, эмне кылаарын билбей өзүнүн сүтүнөн майтокош жасап уулуна мындай дейт: "Балам, бул майтокошту хандын чачын алганга чейин бергиң, эч болбосо ооз тийткиң" деп баласына буйрук берет. Бала келер менен ханга сунуштайт. Хандын чачын алып жаткан кезде мүйүзүн байкап калат. Ошол заматта эле хан: "Бул майтокоч эмне деген майтокоч? Ким жазады эле?" деп балага суроо берет. Бала: "Апам өзүнүн сүтүнөн майтокоч жазады эле" деп бала жооп берет. Ошол заматта эле хандын жини келип: "Экөөбүз эми эмчектеш тууган болуп калган турбайбызбы? Сен башыңды алганга болбойт, эч кимге муну айтпагың" деп боштондукка чыгарат. Бала өзү кимге айтаарын билбей чуркап барып кудукка 3 жолу "Хандын мүйүзү бар экен" деп кыйкырат. Ошол заматта эле тегеретте кудуктун жанына узун камыштар өсөт. Ушул окуя менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге айтайын дегеним, жашоодо адам ичинен сыр сактай албайт экен. Сиздер менен кайрадан эле ушулчумбу рубрикасы жана мен анын алып баруучусу Аида Танытбекова. Бизден алыстабаңыздар, кызыктын баары алдыда. Көңүлүмдөн калдың, карегеңе кошулуп айлансам да, көңүлүмдөн калдың. Кыздардын жүрөгүнө чок салган жашырчы Данияр Эрматов бойдок эмес жана сүйлөшкөн кызы бар деген сөздөрдү угуп калдык. Тагыраак айта кетсек, стилист Айпери Эрматова менен кыз жигит болуп жүрөт деген ушак тараган. Балким Данияр Эрматов чачын тегиздеткени барганда таанышкан. Балким чындап кыз жигит же болбосо фамилиялар окшош болгондуктанбы? Айтор бул окуяны чын төгүн билүү үчүн Даниярдын өзүнө кайрылдык жана ал төмөнкүлөргө токтолду. Мен Айпери Эрматова жөнүндө айта кетсем, биз негизи эле кыздардан эң жакын досторумдун бири десем болот. Айпери Эрматова биздин фамилиябыздагы окшоштугуна байланыштуу көпчүлүктөр кыз жигит деп ойлойт экен. Мен аларга деле таарынбайм, себеби элдерге кыз жигит деп ойлогон элдерге деле, себеби чындыгында эле биз мындай кыз менен бала дос болбойт деп калат, бирок жакын достордонбуз, көп чогуу жүрүп калабыз, ошондуктан ошентип ойлошот экен. Анан мен Айпери салондо чач тарачпай иштейт. Биз көп мен эле эмес, жеке мен эле эмес, көптөгөн ырчылар анын клиенти, кардары десем эч жаңылышпайм. Ошол болгону Айпери экөөбүз жакын достордон бирибиз. Мирбек Атабеков продюсер Канат Култаев менен келишим түзүп иштеп баштагандан бери көптөгөн ийгиликтерге, көптөгөн бийиктерди багындырды. Алардын бири мисалы быйыл эле президенттин колунан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген эл артисти намын айтсак болот. Бирок акыркы убакта экөөнүн ортосунан карамышы каралаганбы, Айтор эки тараптын мамилелери начарланып, келишимдери бузулат деп эл оозунан угуп калдык. Чын төгүн билиш үчүн биз Мирбек Атабеков менен байланышка чыктык. Ал төмөндөгүлөргө токтолду. Жабыркаган жамга бир жок дегенде, жолукпастан алыс сен деген. Урматтуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарды ушул жайкы эс алуу күндөрүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул маалыматты мен негизинен сиздерден биринчи жолу угуп жатам деп айтсам дагы болот. Бардыгы жакшы эле, биздики андай эч кандай ушундай нааразычылык, уруштар деле болгон эмес. Андай бул анын бардыгы калп сөздөр деп айтсам болот. Биздин мамилебиз тескерисинче абдан жакшы ушул күнгө чейин. Бир гана ушул маалыматтын чындыгы бул өз алдынча иштеп, азырынча ушу контракт бүтүп өз алдынча иштеп атканыбыз чын. Бирок мамилебиз абдан дурус, абдан жакшы. Агайыны катары бири-бирибизди ушул күнгө чейин колдоп, жана колдоп келе беребиз деп айтсам болот.
ошол баарыңыздарга жакшы эфир каалаймын. Жалпы пирамида көрөрмандарына баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Чоң рахмат. Өтүп бара жаткан жуманын акыркы кабарлары ушулар болду. Сиздерди кызыктуу маалыматтар менен камсыздандыра алдык деп ойлойбуз. Кийинки көрсөтүүгө чейин сак саламатта болуңуздар. Планета Максимус. Жаркын келечекке бир кадам. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жаткан учуруңуздар. Телекөрүүчүлөрүбүз абдан көп болгондуктан байланыштуу. Биз убактыбызды дагы бир аз атайын узарттык. Андыктан биз менен бирге болгонго аракет жасап туруңуздар. Ал эми биздин студиябыздын коногу болуп койгон Кыргыз Республикасынын эл артисти, биздин сыймыктуу эжекебиз Гүлсүн Мамашева эжекебизге суроо беребиз деген болсоңуздар, биздин телефондорду айта кетели. 0312 59 20 55 жана ошондой эле эгер шаардан чалган болсоңуз 59 20 55 номерин терсеңиз болот. Телефон чалуу бар экен, кабыл алалык. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Таластан чалып атканым. Таластан чалып атасыз. Калоо тилегиңиз барбы? Мен оюн болсо оюнга катышайын дедим. Оюнубуз бүтүп калды, ардактуу телекөрүүчү. Жакшы барыңыз, ийгиликтер болсун. Ал эми ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин Гүлсүн эжекебизге дагы деле болсо жакшы суроолордон бергенге аракет жасап көрөлүк. Алып баруучу катары да иштеп жүрдүңүз. Кээде рекламаларды окуп калган күндөрүңүз болду. Сиздин үнүңүздү көп угуп калдык да. Бул тармактарга кантип жетишип атасыз? Эми мен азыр ойлосом, чуркап жүрүштечү экем. Ошондо Кыргыз радиосуна барып, анан кайра филармонияга чуркап келип, анан кайра КТРга чуркап, кайра радиого записке чуркап эле ушинтип, анан жанагы рекламалар биринчи бизде пайда болгон учурда да ошо алгачкы рекламаларды окуган мен болуп калдым. Сиздин үнүңүз кеткен, Жанагы Катель деген эме чыккан биринчи. Катель телефон. Ошону мен, Сабира Гүмшалиева, Орузбек Кутманалиев үчөөбүз аны ошону реклама жасаган деле билбептирбиз. Анан келип анда тиги ким биздин мыкты режиссерубуз Гена Базаров тарткан да. Биз жанагы телефонду колунга алып минттесе эле ошону тартып койгонбуз. Анан кайра күрттетсе, тиги айлантса эле биз өзүбүз жаман акыбалда калбадыкпы. Себеби бизде мурда телевизордон бир жолу чыгып койсоң бир жылына. Анан кайра чыгарчу эмес да. Анан тигини кайра айлантып эле эметип өткөн. Кайра көрсөтүп атат эми бизди уят эмеспи кайра көрсөткөн деген да болгон. Бизде а дегенде биринчи баягы рекламалар жаңы келип бизге орногондо. Эми барына жетишүү өтө кыйын, бирок жетишүүгө болот да. Ар убакытта да. Ооба. Телекөрүүчүбүз бар экен, акыркы телекөрүүчүбүздү кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Түз эфирдесиз. Кайсыл жерден чалып атасыз? Бишкектен. Атыңыз ким? Атым Муратка. Батыраак суроо бериңиз. Гүлсүн менен тогу Оштоо Кыргыз кыздар орто мектебинде окуганмын. Группалашысыз, 70 жылдыгым, Гүлсүндүн да 70 жылдыгы болуптур. Мен Гүлсүнгө калбам өтө чоң. Гүлсүн бактылуу байбичелерден болгон, эч качан оорубаган. Балдарыңыздын жакшы күндөрүң көрүп. Сенин баягы 11-класста концерт коюп жүргөн убактарың ар дайым көз алдыбызда. Группалашыңыз. Ошондой эле туктулуусун. Биз сени аябай жакшы көрөбүз, Гүлсүн. Рахмат. Таныдыңызбы? Сиз болгон бактылуу болуп тааныбызбыз. Атыңыз? Рабысыңбы? Рабы Канамарбаева. Рабы? Кандайсың деп Анан мен ошол классташтарымды силер ойлобогула, мен эч кимди ойлобойт деп. Мен баарыңарды билем. Жанагы биз бүтүп аткандагы чыгарган сүрөт, биздин выпускной сүрөттөрүбүздүн баары тең мен жаңылап улам коюп койгом. Ар бириңердин фамилияңарды, атыңарды дайым карап, ар бириңер менен саламдашып турам сагынганда силерди. Силерде бар болгула 70 жылдыкта
Андан 80-ге да баралы, 100-ге да, 90-га да баралы. Баарыбыз чогуу ушинтип бири-бирибизди куттуктап жүрөлү. Аман болгула. Силер да балдарыңардын жакшылыгын көргүлө. Гүлсүн эже, акыркы суроолорумдун бири болсун. Сиз ошол киного тартылып калгандагы ыр дагы аябай популярдуу болгон да. Издеп жүрөм, издеп жүрөм деген ырыңыз. Дал ошондогу эмоция, ошондогу режиссердун айтуусу менен жасалган көзүрмемдерби ошол сюжеттерчи? Бул кандайча тартылып калды эле? Бул сизге аябай көп ийгилик алып келген кадр болду да ошол фильмдегичи. Бул эми чындыгында анда киного түшүүнүн өзү деле өтө барктуу болчу, өтө баалуу болчу. Анан ошо Болот Шамшиев тарткан ошол фильмди. Баягы ырчы издеп көп издешиптир, анан кийин мени туура табышыптыр. Анда художественный совет деген бар болчу да. Художественный советте бекитчү, ошо мен бекиптирмин, 3 күнгө деп сурап кетип, 1 айга кармашкан. Ал үчүн мен күйөөмдөн бир топ сөз уккам. Менин жолдошум дагы режиссер да. Кыргызстандын бардык театрдаларына башкы режиссер болуп иштеди да. Анан эми ал фильм мага өтө чоң нерсе алып келди да. Мен ал фильмди дүйнөнүн баары сатып алып көргөн окшойт, ошол мага көп каттар келчү анда тиги киностудияга. Ошол каттарды сактап койгонду эле билбептирмин. Аябай мындай восхищение менен келген каттар көп болчу чет мамлекеттен. Анан азыр ошого көзүм жетип атат да, демек ошол 3 мүнөтпү 4 мүнөт турам экранда. Ошол мезгилдин ичинде ушунчалык элдин эсинде калганыма албетте бул мен үчүн бакыт. Ийгиликтер болсун Гүлсүн эжеке. Эми сизге эркин микрофон берелик. Бүгүнкү эфир кандай болду? Жактыбы сизге? Телекөрүүчүлөр менен болгон түз байланыш кандай болду? Көрсөтүүнүн максаты кандай экен? Ошол туурасында анан өзүңүз каалоо тилекти айтып койсоңуз болот кыргыз элине. Эми Лутфила мындай да, бул ар бир силердин эмгегиңер, мен деле телевидение, радиодо иштеп калдым. Ар бир берүүлөрүңөрдүн өзүнчө убарасы түйшүгү өтө күчтүү. Себеби биз чакырасыңар, түз эфир деген өтө бул жоопкерчиликтүү, өтө нервти көп талап кылган нерсе. Бул чакырган кишибиз келип калабы же келбей калабы, эмне болот, эфирибиз бош калабы деген нерселер силерде көп болот. Ошонун баарын мен баягы аябай жакшы түшүнгөн катарында ушул мына берүүңөр абдан жоопкерчиликтүү берүү экен. Ушуну өзүң мойнуңа алып, баатырдык кылып, биздеги кишилерди чакырып, эл менен телефон аркылуу жолуктуруп, сүйлөштүрүп, ушинтип койгонуңарга силерге чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Бул өзү мен Пирамида каналы эркин каналдардан эң биринчи түзүлгөн канал. Мен Пирамиданын дагы көп рекламаларын окугам бир учурда. Анан мен өзүм сыйлаган канал. Ошон үчүн бул каналга дагы өтө чоң жетишкендиктерди, ийгиликтерди каалап кетем. Анан эми жалаң мына элге журтка мен айтарым, мен ыраазычылыгымды гана, чын жүрөгүмдөн чыккан алкышымды гана айта алам. Себеби ушул азыркы бизге жетип жана жетпей калган тиякта чалуулар көп болуп атат деп тиги балдар айтып атышат. Ошол чалган элге дагы бизди силер кол чаап жүрүп, атыбызды чыгарып, эл артисине чейин жеткизип, ушул баага, ушул даражага силер жеткиргенсиңер, эл журт. Силерге биз дайыма таазим этип башыбызды ийебиз. Биз канчалык даражага жетсек, силерге ошончолук ийишибиз керек. Себеби силер кол чаппасаңар биз эч ким эмеспиз. Силер сүйбөсөңөр биз эч ким эмеспиз. Ошондуктан дайыма силер мененбиз. Мен силерге өтө баягы чын жүрөгүмдөн алкышымды, жакшылыгымды, каалоомду, ушул эл менен чогуу болсо экен, элде жакшылык болсо экен, мамлекетибиз көтөрүлүп кетсе экен, жакшы деген нерсе көп болсо экен деп ушул абдан мындай тилегендердин эң башында тургандардын биримин десем жаңылбайм. Силердин баарыңарга жакшылык, элибизге тынччылык, ынтымак. Анан бөлүнүү деген дагы мага жат нерсе. Ошондуктан бөлүнбөйлү, дайыма кыргыздар бирге бололу.
кыргыз деген улуу журт, ошону сактайлы, аман бололу. Чаң рахмат Гүлсүн эже, алтындай болгон убактыңызды бөлүп бизге келип, дал ушул көрөрмандарыңыз менен эфирди толтуруп бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Канчалаган телекөрүүчүлөрүбүз сизге чалып, өзүнүн каалоо тилектерин айта албай калгандыгы тууралуу режиссерлорубуз билдирип атат. Ал эми сизге чыгармачылык ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Балдарыңыздын суйурматын көрүп, төрүңүн көркү болуп жүрө бериңиз. Биз сизди сыймыктануу менен жакшы көрөбүз. 70 жылдык мааракеңизде дагы жакшы колдообуз менен Пирамида каналы барабыз. Албетте, ардактуу телекөрүүчүлөр, жаңы эле сиздер менен ассалому алейкум деп учурашып жаткан болсок, мынтип коштошууга дагы кезек келип жетти. Көрүшкөнчө аман эсен болуңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Эскерте кетсек, кайталоо экинчи күнү, дал ушул келаткан экинчи күнү ушул Гүлсүн Мамашева эжекебиздин кайталоосу болот. 3-төн 15 мүнөт өткөндө аны көрүп койсоңуздар болот. YouTube'да да жайгашкан Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү деп издесеңиздер болот. Ийгиликтер болсун. Көрүшкөнчө аман бололу. Жакшы калыңыздар.